Ким жейт муну? Элдин баары эле жейт, сиз да жейсиз. Сиз деле жейсиз да. Эмне кылып жейбиз муну? Тоозго жеген эмессизби? Жок, именно мону ким жейт? Мону үйдөн жейм мен, тазалап. Бул каяка кетет? Бул Муну каяка ким кетет? жейт? Бул каяка кетет, байке? Ким жейт? Ошону айтпайсыңарбы? Кытайга отправить этет. Ооба. Каяка кетет бул? Жооп бербейсизби суроого? Каяка баратасыз? Сен деле жейсиң деп. Айтып бербейсизби, каяка кетет? Карындашым, Кытайга. Кытайга экспорттойсузбу? Кытайга экспорт болот. Жуулуп бүткөндөн кийин муну холодильникке салабыз. Холодильникке салып, КамАЗ холодильникке салынат бул. Кыргыздар өзүбүздү өзүбүз эле уулап атабыз, өзүбүздү өзүбүз эле отравление кылып атабыз да. Эмне, башка бирөө кылып берип атабы бизге? Карачы, могу эмне деген, сен эми, сен деле жейсиң муну деп атат. Мисалы да, могу жерге мен уже невозможно турганга болбой калды, уже чыдабай калдым. Туздалып, эч, мына, эч кандай жыты деле жок, мына, эчтеке жыты жок. Туз бул жөн эле.